Mirlan Baker, salam aleikum. Hello. Mirlan Baker, gelip koydu tek şehir skin ekmalı atat. Tezirek. Alo. Günü koylar, bir den, iki den, ölü atat. Алло! Угул там айтат! Алло! Угул ба айтат! Мен оодат деп түшүндүрчү! Эй! Буй кочу! Ойгондуң бу? Ага. Жонуп бүт! Тамак ичи! Эми эмне кылабыз? Билбейм. Машина жок дейт. Бирок биздин абалыбызды жакшы эле билет. Эртең сен барып келбейсиңби? Эртең менен эрте чыксаң кечинде үйдө болуп каласың. А бул жакта болсо айнур экөөбүз жетишебиз. Макул. Ошондой кылайын. Жакында мектепке барасың. Коркотам. Неге? Жакпай калсачы. Сөзсүз жакпай.